Рахмат. Кийинки сөз Турсунбаев Азизбек Атакозовичте. Саламатсыздар, урматтуу депутаттар, урматтуу Алмазбек Акмжанович. Баарыбызга белгилүү болгондой, Чаткал району бул республиканын бийик тоолуу, климаты катаал, барууга кыйын болгон алыскы аймак болуп эсептелет да. Чаткал районунда жааган кардын калыңдыгы 2,5 метрге жетет. Кыштын узактыгы 5-6 айга чейин созулат да. Кардын көп жааганына байланыштуу Алабука, Жаңы Базар, Кировка автожолдору каттам токтоп, ошол жерде кескин түрдө ошол күйүүчү, майлоочу заттар, медикаменттер, азык-түлүк бул жетиштиктен ошол баалар өсүп баштайт да. Ошого Алмазжан Акмжанович баягы мына өткөндө эле 2,5 метрге жакын кар жаап, ошол жерде бир жумадай жол тазалашты да. Ошол жерде жол тазалоочу техникалардын эскилиги жетип, жакшы ошол жердеги алтын каскан компаниялар техникалар менен чогуу ошол эптеп бир жумада ачышты да жолдучу. Ошол техникалар жагынан дагы бир жардам берсеңиздер жакшы болот эле да Чаткал районуна. Экинчи, Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн 1997 жылдын 25 июндагы номер 370 токтомуна ылайык тоолуу айылыскы аймактардагы калктуу конуштарга жана аларга теңдештирилген аймактардагы эмгек акы үстөгө төлөө 1,13дөн 1,6 коэффициентке чейин көтөрүлгөн. Каралган да. Өрөндө жайгашкан калктуу конуштар Башкы Терек, Чакмак суу, айыл деңгээлинен 1800 метрден бийик жайгашкандыктан 1,16 коэффициент менен төлөнөт. Ал эми калган Канышкая жана Чаткал айыл аймактарындагы 11 айыл деңиз деңгээлинен 1800 метрден төмөн болгондуктан 1,13 коэффициент менен төлөнүп келет да. Бирок өрөндүн ичинде климаттык шарт, кыштын узактыгы, жааган кардын калыңдыгы бирдей болгондуктан жергиликтүү тургундардын социалдык экономикалык абалына таасирин бирдей тийгизет. Ошол себептен Чаткал районунун климаттык шартынын бирдей экендигин эске алуу менен райондун коэффициентин өрөндөгү Канышкая жана Чаткал айыл аймактарынын калктуу конуштарына бирдей 1,16 коэффициент кылып киргизип берүүнү суранат элем. Ошону Алмазжан Акмжанович өкмөттө ушул маселени карап, ушуну бир оң жагына чечкенге бир жардам берсеңиздер жакшы болот эле да. Рахмат көңүл бурганыңыздарга. Рахмат. Кийинки сөз Алимжанов